Саламатсыздар, урматты телекөрүүчүлөр, түз эфир Дарьяна программасы, кызматыңыздарда мен Адинай Курманова. Бүгүн биз Кыргызстандын премьер-лигасы жана Кыргызстан курамасынын оюндары туурасында сөз кылабыз. Жакында гана Кыргыз премьер-лигасы аяктап, борбордук Дордой клубу катары менен 3-чү рет ал эми өзүнүн тарыхында 12-чү жолу чемпиондукту жеңип кетти. Мына ушуга отурлай биз дал ушул борбордук клубтун чабуулчусу Эрнист Батырхановду конокко чакырганбыз. Алдыдагы түз эфирде жалпыңыздарды экранга жакыныраак келүүгө чакырабыз. Саламатсызбы? Студиябызга кош келдиңиз. Эң алгач, бул жылды дагы чемпиондукту жеңип кетишиңиздер менен куттуктайбыз. Алдыда дагы албан-албан ийгиликтерди каалайбыз. Сиз Дордой клубунун курамында 3-чү жолу катары менен чемпион болдуңуз. Жеңиштин даамын татуу кандай экен? Өзүңүздүн жеңишиңиз боюнча айтып кетсеңиз. Биринчиден чакырганыңыздарга рахмат. Анан чемпиондук менен куттуктап келгенге аябай чоң рахмат. Бул жылы мына буюрса чемпион болдук. Анан бул жылды аябай кандай десем да эле күчтүү болду. Анткени коронавирус болуп мындай сроктор кичине азайып чемпионатыбыз мындай 2 айда эле бүтүп калды. Ошентип чемпион болдук. Чындыгында бул чемпионат жаңы башталып жатканда абдан кызыктуу болор башында эле белгилүү болуп калган. Анткени өзүңүз билгендей дагы жаңы команда кошулган, Каганат клубу, ошондой эле легионер оюнчулар дагы көп кошулган. Анан карантинге байланыштуу көбүнчө оюндар дагы аз убакытка болуп калды. Бул жылдагы оюн өткөн жылдагы сезонго караганда эмнеси менен айырмаланды? Биринчиден тездиги менен айырмаланды. Анткени бул жылы мындай айтканда 2 айда эле бүтүп калды бүт оюндар. Чемпионатыбыз 2 айда эле бүтүп калып, тиги жылы болсо марттан башталып ноябрда эле бүткөн да. Анткени чемпионат аябай кызыктуу болуп, бул жылы мындай ушу коронавируска байкаштуу аябай тездик арада бүтүрүп салышты да. Ушунусу менен эле айырмаланды. Анан кийин жанагы физикалык жактан бизге аябай кичине мындай күчтүүрөөк болду да. Анткени биринчи крукта мына август, сентябрь айлары ар бир 3-4 күн сайын оюндар болотту. Бизге аябай мындай кыйын болду деп айтсам болот. Чындыгында эле бул жылдагы беттештер тез арада эле болуп, чемпион дагы аныкталып калды. Ал эми өткөн жылга салыштырсак, мисалы атайын белгиленген күндөр боюнча мелдештер өтүп келгенде, анан бул жылы дагы сиз мыкты чабуулчулардын арасында 6 голуңуз менен жалпы эсепти алсак 3-чү катардан орун алдыңыз. Анан негизи эле чабуулчу катары эмне айта аласыз? Чабуулчуга эми биринчи орунда эми бул гол деген эсеп турат да. Анткени ар бир чабуулчу гол үчүн деп жашайт деп айтсам болот. Бирок бул абдан маанилүү нерсе, бирок эң маанилүүсү деп менин оюмча бул командага 3 упай алып келүү. Анан кийин бул жылы биздин командадан биздин дагы бир чабуулчубуз бомбардир болду. Ошондуктан эми ар бир чабуулчу гол үчүн жашайт деп айтам да, эми анан бомбардир болбой калдык. Сизге эмне жетишсиз болуп калды деп ойлойсуз? Мисалы көбүрөөк гол киргизгенге. Байкашымча бул сезондо баардык эле оюндарга чыгып жаттыңыз окшойт. Ооба, мындай караганда баардык эле оюндарга чыгып жүрдүм. Бирок бул сезон мындай кичине окшошпой калды да. Мындай нестабилдүү ойноп калдым десем да болот. Анткени бир мындай абдан маанилүү оюндарда гол салып, командага жардам берип, мындай оңой, мындай кичине кичине оңоюраак оюндарда гол сала албай ошондой моменттер болуп калды. Эми иштейбиз бул моментти, эми эмне кылабыз. Бул сезондо Дордой клубу эч кимди алдына салдырган жок десем дагы жаңылбасам керек. Анткени бир гана оюнда жеңилди жана эки оюнда тең чыгып калды. Анан дал ушул Нефти менен болгон оюн 1-0 айырмачылыгында атаандаштын пайдасын аяктаган. Дал ушул оюнда эмне жетишсиз болуп калды деп ойлойсуз? Так, бул оюнда кандай десем, ошол оюнду биз
ойундан кийин тренерский штаб менен, оюнчулар менен разбор кылдык. Разборду байкаштырып, эч ким мындай ойнолбай калды десек болот да, анткени эч ким бир да оюнчу өзүн жумушун так аткарылган жок. Бияк даже настройдон деп деле айтпайм, бирок футболдо ошондой кээде болуп турат да, бир оюнчу мындай ойнолбай калса, анын артынан экинчи, үчүнчү, төртүнчү оюнчу дагы ойнолбай калып өзүнүн оюнун мындай чувство деп коет да, ошону мындай кичине чувствовать эте албай калгансыз болуп калдык да. Анан ошол оюнду Тилекке каршы 0-1 эсебинде утуп калдык. Канча 92-чи уже 93-чү мүнөттө биздин дарбазабызга гол кирип кетип, ошондой результат болуп калды да. Буга чейин көпчүлүк билгендей, Кыргыз премьер-лигасында Алай клубу менен Дордой клубунун ортосундагы атаандаштык катуу жүрүп келген. Дагы да кийинки сезондордо ушундай атаандаштык болот деген ишенчтебиз. Жана ал эми бул жылда болсо Алай клубу эмнегедир 5-чи катардан гана орун алып калды. Анан бул сезондогу Дордойдун эң күчтүү атаандашы кайсы команда болду? Чын айтканда ар бир команда күчтүү эле болду, анткени кандай десем, мындай 3-4 күн арасында ойнолуп жатканда ар бир оюнду баардык командалар мындай на равных условиях болот да. Мындай да болуп калышы мүмкүн, бир команда мындай уже физикалык жактан аябай чарчап калып, экинчи оюнга мындай башкача ойноп калышы мүмкүн. Анан кийин ар бир команда, ар бир атаандаш аябай эле күчтүү болду. Бирок эң күчтүүлөрү мындай айтсам, мында первая, биринчи 5 орунда алган командалар менен аябай эле кыйын болду да. Ар бир беттеш аябай кыйын күчтүү болду. Дал ушул жаңы сезондун башталар алдында көпчүлүк командалар Түркия өлкөсүнө барып өздөрүнүн атайын окуу машыгуу жыйындарын өткөрүп келишти. Анын арасында Дордой клубу дагы болду. Анан дал ушул окуу машыгуу жыйындары футболчуларда кадимки машыгуудан эмнеси менен айырмаланат? Дордойдун машыгууларыбы? Окуу машыгуу жыйындары. Жыйынтыгыбы? Сборлор. Эми ар бир команда өзүнүн планы болот. Өзүнүн каждый ар бир машыгуучунун өзүнүн пландары болот. Анан кийин Дордой уже канча жылдан бери сезондун башталышында Анталияда обязательно бир этабын өткөрүп келет. Бул жылы бизде Анталияда 2 этап сбору өттү. Аябай эле жакшы даярданып, уже жакшы форма менен келип, Куба Кавказга да даяр болуп келгенбиз уже. Бирок Тилекке каршы карантин болуп, коронавирус болуп, бүт чалып калып, анан кийин канча бир 2-3 айга уже үйдө болдук биз. Анан ар бир футболчу уже индивидуалдык программа менен уже даярданып баштады. Анткени биз мындай топ премьер лиганын качан кайра башталганын билбечибиз. Анан кийин машыгуучуларыбыз бизге ар бирибизге программадан ыргытып, ошол программа менен биз даярданып келгенбиз. Карантин деп айтып калдыңыз, дал ушул убакта мисалы өз алдынча машыктыңыз, бирок футболчулар көп, ал эми машыктыруучу бир дегендей, дал ушул баардык берилген тапшырмаларды аткаруу канчалык түрдө натыйжалуу болду? Эми ар бир футболчу ар кандай машыгууларды өткөрүп десем болот, анткени кээ бир футболист квартирада жашайт, экинчиси жер тамында жашайт. Мага бул жактан кичине оңоюраак болду, анткени мен шаардын четинде жашайм. Анан өзүм машыгууларымды тоодо чуркап, уландырып, аякта үйүм жанында футбольное поле бар, ошол жакта машыгып, даярданып карантинде ушинтип өзүмдү даяр алып келдим да уже сезон башталышына. Эми сиздин карьералык жолуңузга кайрылалы, сиз алгач 11-12 жашыңыздан баштап эле дал ушул Дордойдун академиясына келип, ошол жактан тарбияланып баштагансыз. Андан соң Ала Тоо клубунда дагы жогорку лигада ойноп, жалпы жолунан айтсак, өзүңүздүн жолуңуз бул Дордой клубунда болду. Анан буга кантип келип калгансыз Дордой клубуна, ошол боюнча айтып берсеңиз. Мурун кичинекей кезимде футбольный центрде машыгып жүрчүм. Анан кийин машыгып жүрүп, ошондо 3 возрасттын командасын биз ошо футбольный центрден Дордойго алып келишти да. Ошентип Дордойдо машыгып калгам. Ошол жылдан бери
дордойдо эле жүрөм, дордойдон эч жакка кеткен эмесмин. Сиздин үй-бүлөңүздөн дагы футболго кызыккандар же болбосо кимдин таасири болду дал ушул спортко кызыгып калышыңызга? Атам десем болот, анткени атам мурун дагы футбол ойночу. Анан кийин атамды карап мындай кызыгуулар башталды да уже футболго. Анан ошентип кичинекейден бери уже футболго мындай аябай кирип, анан кийин даже үйгө коноктор келгенде ар бир футболчунун аттарын айтып эле, коноктор тажатып эле жүрөрчүмүн. Ошо анан Бишкекке көчүп келгенде биринчи эле күнү сразу эле атамдын атама айтып, атам ошо футбольный центрге алып келген, ошол жакта машыгымды баштагам. Өткөн жылы дал ушул жогоруда айтып өткөндөй Түркиянын Анталия шаарында өтүп жаткан окуу машыгуу жыйындарынын алкагында словакиялык бир клубка дагы кароого өткөнүңүз маалымдалган болчу. Дал ушул клуб тууралуу айтып берсеңиз, кандай болду, эмне себептен ал клубка өтпөй, ал клубто ойнобой калдыңыз? Былтыр словакиялык Спартак Тернава клубуна просмотрго баргам. Просмотрду өткөм, бирок ал жакта мындай көбүнчө факторлор болуп калды. Мен айта албаган факторлор болуп калды. Анан ошол себептен чогуу машыгуучу менен агент менен өзүмдүн мындай туура чечим келди, биякта калганы. Ошо. Мындан тышкары, мисалы, азыркы Кыргызстан курамасындагы эң жаш жана таланттуу, ошондой эле келечеги бар деген спортчулардын арасында сизди дагы эң биринчи сапка кошуп келебиз. Анан чет өлкөлүк болсун, же болбосо коңшу клубтардан, кайсы командалардан сизге сунуштар түшкөн? Сунуштар түшкөн деп деле айта албайм, бирок кээ бир мындай Европадан дагы мындай варианттар бар болчу, барып келгени. Бирок мындай телеге каршы анда действующий контрагым бар болчу. Анан футболду жанагы эмелер билесе, трансфер деген эмелерди, ошол жактан кичине кыйынчылыктар болот да. А так варианттар бар болчу, мындай чыкырган, карай эле деген варианттар бар болчу. А мындай конкретный контрактка сразу чыкырган командалар жок болчу пока. Буюрса, алдыда дагы сизди эң күчтүү деген командалар чакырып, Кыргызстандын желегин татыктуу бийик желбиретет деген ишенчтебиз. Азыр болсо маегибизге бир аз тынугу берип туралы. Биз бүгүнкү студиябызга Дордой клубунун чабуулчусу, дал ушул Кыргыз премьер лигасында 10 гол менен эң мыкты чабуулчу аталган Мирлан Мурзаевди дагы Эрнис Батырканов менен бирге чакырганбыз. Бирок тилекке каршы белгилүү себептерден улам келе албай калды. Кийинки материалдан дал ушул Мирлан Мурзаев жана Эрнис Батырканов тууралуу кызыктуу фактылар менен таанышып алыңыздар. Андан соң маегибизди улантабыз. Он 19 жашында улуттук курамада Непал өлкөсүнө каршы дебюттук оюнун өткөргөн. Беттеш 2009 жылдын 23 мартында АФКнын чакырык кубугуна тандоо турунун алкагында өткөн. Анда атаандаштар оюн башталар замат биринчи мүнөттө эле гол жаратып алдыга чыккан. Ал эми 86 мүнөттө Мирлан Мурзаев пенальтини таамай аткарып, эсеп санын теңдей алган. Муну менен улуттук курама 1 упай топтоп, тайпасында кийинки баскычка өтүүгө мүмкүнчүлүк алган. Клубтук карьерасын 2006 жылы Мурас спорт командасында баштаган Мирлан Мурзаев кийинки жылы борбордук Дордой клубуна өткөн. Ал эми 2014 жылдан тартып Түркиянын чемпионатында ойноп баштаган. Алгач аталган өлкөнүн Супер Лигасында ойногон Денизли спор клубуна өткөн. Андан соң Кадет Афьон спор, Ушак спор, Серик Белидие спор жана Само спор клубтарында ийгиликтүү ойноп келген. 2010 жылы Дордой клубунан Москвалык Локомотив клубуна ижара оюнчу катары алынган. Анда негизги курамда ойной албаса дагы Локомотив командасынын экинчи клубунда жалпы 11 беттеш өткөргөн.
Мирлан Мурзаев улуттук курамада мыкты чабуулчулардын арасында экинчи орунда келүүдө. Ал Кыргызстан курамасы үчүн жалпы 8 гол киргизген. Антон Землянухин 12 голу менен биринчи орунда. Бала кезинен футболго кызыккан Эрнис Батырканов 12 жашында Дордой клубуна кабыл алынган. Өспүрүмдөр командасында 7 жыл тарбияланып, 2017 жылы Борбордук клубтун экинчи курамына өткөн. Анда биринчи лиганын жеңүүчүсү аталып, кийинки жылы Дордойдун негизги курамында ойной баштаган. Эрнис Батырканов Дордой клубунун курамында 3 рет Кыргызстандын чемпиону аталган. Ал Дордойдун башкы курамына өткөн 2018 жылы эле Кыргыз премьер-лигасында алтын медаль тагынган. Муну менен өлкө чемпиондору акыркы 3 жылдан кийин алгачкы жолу чемпиондук титулун жеңип алышкан. Буга чейин 2015-2017 жылдар аралыгында Оштун Алай клубу чемпион болгон. Жыйырма жашында Кыргызстан курамасында Палестина өлкөсү менен болгон достук беттеште дебюттук оюнун өткөргөн. Анда Батырканов 72 мүнөттө Ахлидин Исраиловдун ордуна алмашууга чыккан. Оюн бир-бир эсебинде тең чугуу менен аяктаган. 2018 жылы Кыргыз премьер-лигасынын мыкты чабуулчуларынын арасында 17 голу менен 3-чү орунду ээлеген. Ошол эле жылы Дордой клубунун мыкты футболчусу аталган. Ал эми бул жылы дагы 6 гол жаратып, командалашы Бекжан Сагынбаев жана Нефти клубунан Элдар Молдо Жунусов менен бирге алдыңкы үчтүктү толуктады. Арена программасын улантабыз. Бүгүн биз Кыргызстандын премьер-лигасы жана Кыргызстан курамасынын оюндары туурасында кеп кылып жатабыз. Жакында гана Кыргыз премьер-лигасы аяктаган. Анда Борбордук Дордой клубу катары менен 3-чү рет, ал эми өзүнүн тарыхында 12-чү жолу чемпиондукту жеңип кеткен. Мына ушуга отурулай Борбордук клубтун чабуулчусу Эрнис Батыркановду студияга конокко чакырганбыз. Биз болсо маегибизди улантабыз. Жогоруда биз сиз тууралуу кызыктуу фактыларга токтолдук. Сиз 20 жашыңызда алгачкы жолу Кыргызстандын курамасында Палестинага каршы оюнга чыккансыз жана дал ушул оюн башка бардык көпчүлүк спортчулардай эле сиздин эсиңизде көбүрөөк калса керек деген ойдомун. Биринчи алгачкы оюнуңуз тууралуу айтып берсеңиз. Кандай сезимдер болду? Кандай оюн өткөрдүңүз? Ошондо эң биринчи жолу Борнуга чыгылгам. Анан кийин ошол маалда 2 оюн болчу. Ошол борбордо бул Палестина менен, анан Сирия менен. Ошол эмеде уже канча бир 60-чы минуттар болуп атканда машыгуучулар разминка алганы жөнөтүштү. Мындай так эсимде жок, бирок бир маалда разминка кылып отурганда анан кийин машыгуучу чакырып калды. Анан кийин мындай жүрөктө мындай башкача сезимдер пайда болуп кетти, анткени дебюттук оюн болмок. Анан кийин футболкамды алмаштырып атканда, уже кийинип даярданып атканда, уже калыс рефери уже эмесин көтөрүп атканда, анан мындай футболка аянтка чыкканда уже башкача сезимдер келди, анткени аябай көп адам отуруп оюнду көрүп биздин курама командасы колдоп келишти. Ошондо аябай мындай футболду аянтка чыгып атканда аябай башкача сезимдер болду деп айтам. Алгачкы беттешиңизде мисалы Ахлидин Исраиловдун ордуна чыккансыз, анан ал спортчу дагы мисалы өзүнүн мыкты оюну менен дагы Кыргызстандагы спорт футбол сүйүүчүлөрүнүн өзүнүн эл оозуна алынып калган футболчу болчу, анан оюнду кантип алып барам деп кандай коркунуч сезимдер болгон жокпу? Жок, коркунуч сезимдер деле болгон жок. Мындай эч качан деле мындай коркунуч сезимдер болгон эмес. Наоборот, настрой менен чыгып спокойно ойноп мындай өзүңдүн максимумду выжимать этип мындай командага жардам бериш керек деген ниет менен чыкчык.
Мисалы, ар бир курама команданын оюндары өзүнчө өзгөчө өтөт. Коноктогу оюндар өзгөчө атмосфера менен, ал эми үйдөгү өзүнүн талаасындагы оюндар башкача сезим. Анткени канчалаган кыргыз эли ошол стадионго чогулуп, үмүт артып, өзгөчө ак сумкарлар деп колдоо көрсөтүп келет. Анан дал ушул оюн үйдөгү беттештер менен коноктогу беттештер дагы эмнеси менен айырмаланат? Бу сиз айтып келгендей, биринчи очередь бул мындай домашний атмосфера деп коет. Өзүбүздүн элибиз отурганда, анан ар бир адам Кыргызстан, Кыргызстан деп бакырып турганда, бул бизге мындай оңоюраак ойнолот деп айтсам болот. Конокко каргандачы, бизге абдан мындай абдан эмес, эми мындай оңоюраак ойнойбуз да биз үйдөчү. Анан кийин ушу бунун бүт баары биздин көрөрмандар деп ойлойм. Эң биринчи очередь биздин 12-нчи оюнчубуз, бул биздин көрөрмандар да. Анан ошолордун жардамы менен биз өзүбүздүн мындай жакшы оюндарыбызды көрсөтөбүз. 2019 жылда кыргыз футболчуларынын жылдызы жанды десек болот. Дал ушул жылы Кыргызстан курамасы биринчи жолу АФК Кубогунун финалдык стадиясына чыгып, көпчүлүк күткөндөй жакшы оюнду ойноп беришти. Эң негизгиси бул милдет катары коюлган тайпадан чыгышты жана жакшы оюн болду. Дал ушул мелдеште сиз Кытай курамасы менен каршы оюнга чыккансыз. Дал ушул АФК Кубогу тууралуу айтып берсеңиз, эмнеси менен эсиңизде калды? Азия Кубогунан эске келген аябай көп моменттер бар. Ар бир тренировка, ар бир сбор. Биз Азия Кубогуна чейин Катарда бир ай машыгууларды улант келгенбиз. Аябай катуу даярданып, кыйналып дегендей өзүбүздүн баарыбызды берип, анан Кубок Азиясына мындай 100% настрой менен 100% мындай физикалык, тактикалык бүт даяр болуп келгенбиз. Өзүбүздүн максимумубузду көрсөттүк, бирок менин оюмча биз андан дагы өйдөрөөк өткөнгө күчүбүз бар эле, бирок мындай кээ бир внешний факторлор бар, бирок айтпай эле коеюн, кичине мындай бизге биздин колубузга ойнобой койду да. Мисалы, Кытай өлкөсү менен болгон оюн биринчи тайпада, биринчиде Кытай өлкөсү менен болбоду оюн. Анан алгачкы голду дагы Кыргызстан курамасынан Ахлидин Исраилов гол жаратып эсеп санын ачкан. Дал ушул гол дагы мисалы көпчүлүк кыргыз көрөрмандардын үмүтүн жандырды. Анан дал ушул оюн сиздиге эмнеси менен кыйын болду? Мисалы, Кытай курамасы канчалык деңгээлде атаандаштык болуп берди? Кытай курама командасы аябай күчтүү команда, анткени Кытайдын, допустим, чемпионаты аябай күчтүү болуп саналат. Алар Азиянын Лига чемпионатында ойношот, анан кийин көптөгөн жылдыздар келип Кытайдын чемпионатында ойношот. Андан сырткары да Кытай курама командасы аябай күчтүү деп айтсам болот, бирок биз аларга даярданып келгенбиз. Биз билчик кантип ойношконун алары, анан кийин Тилекке каршы 1-2 утулуп калдык. Бирок мен ойлойм, мындай оюн боюнча биз аларга утулган жокпуз да, бирок эми футболдо айтат, результаттын аты боло депчи. Анткени 0 упай болуп калды да, эми биз айткандай, допустим, 1 упай алсак, 3 упай алсак, утсак уже башкача сүйлөсө болот. Азия Кубогунда кайсы беттеш эсиңизде калды? Азия Кубогунда ар бир беттеш эле эсибизде калды. Анткени ар бир беттеш аябай кыйын болду, ар бир беттеш аябай принципиалдуу болду. Анан эмоция жактан дагы аябай мындай кантип айтсам, өзүбүздү берилип, уже оюндан кийин утулсак дагы, утсак дагы, гостиницага келгенде уже баардыгы жатып калып, эчтеке кыла албай, уже мындай чарчап уже келчик да, бирок өзүбүздүн баардыгыбызды бердик депчи. Сиз жалпысынан Кыргызстан курамасында 9 беттеш өткөргөнсүз жана ошол жалпы эсепти алганда кайсы беттешиңизди эң мыкты ойногон деп эсептейсиз? Сирия менен окшойт. Сирия курама командасы менен
менин экинчи эле ойном болчу курама командасына. Ошол оюнда старттык курамда чыгып, ошол оюнду мындай өзүмдү жакшы көрсөттүм деген ойлорум бар. Анткени ар бир оюндан кийин ар бир футболчу өзүн оюнун мындай разбор кылып карайт да. Анан кийин ошол серия менен мындай эң мени жакшы көрсөткөн оюным болду деп айта алам. Эми дүйнөлүк футболго кайрылалы, ар бир эле футболчу, мисалы, жогорку лигада ойногон футболчулардан үлгү алып, алардын тактикаларын, балким айрым ойногондорун өздөрүн оюнда колдонгусу келет. Анан өзүңүз кайсы футболчуларды баалайсыз дүйнөлүк жылдыздардан? Мен чабуулчу болгон менен мындай дүйнөлүк футболду көрүп жатканда көбүрөөк мындай вниманияны чабуулчуларга берем да. Азыркы учурда Роберт Левандовскини карап, мындай анализ кылып, ошонун мындай кичинекей эмелерин мындай окуп өзүмө алып жатам. Андан сырткары Тимо Вернер деген нападающий бар. Бирок Тимо Вернер мени салыштырса, бул башкачараак планда игрок да, ал аткени кичине мындай крайда дагы ойналат. А мен мындай чисто центральный болгон менен кичине көбүнчө мындай Левандовский деген мындай чисто нападающийларды карайм да. Өзүңүз буга чейин жарым коргоочу катары дагы оюн талаасында ойноп келгенсиз, андан кийин чабуулчу катары өзүңүздү жакшы көрсөтө алдыңыз деген ойдомун. Анан мисалы жарым коргоочудан чабуулчунун позициясына өтүү канчалык оңой же болбосо канчалык кыйын болду сизге? Кичинекей кезимен бери мен өзү централдуу жарым коргоочу болчумун. Молодежный командаларда дагы, бүт курамаларда жарым коргоочу болчумун, бирок 2 жыл мурун Дордойдо бизде нападающий менен кичине мындай позицияда проблема болуп калып, Александр Сергеевич мени мындай нападающий катары коюп баштаган. Ошол замандан бери чабуулчу болуп калдым десем болот. Эми дал ушул позицияларга токтолсок, мисалы ар бир спортчу футболдо 11 спортчунун өзүнчө милдети болот, аны ар ким туура аткарыш керек. Анан команда болуш үчүн эмнелерге дагы маанилүү? Ар бир позиция футболдо эң маанилүү. 11 киши тең мындай как кандай айтсам на одной волне болуш керек да. Бары чогуу жасап, чогуу алдыга барып атакаптеп, чогуу обороняться этип ошентип ошондо команда болот го дейм. Дордой клубуна дагы кайрадан кайрылсак, мисалы азыркы кыргыз премьер лигасындагы баардык социалдык тармактарды дагы колдонгондон дагы өзгөчө мындай активдүү түрдө колдонот. Ошондой эле ар бир машыгууну же болбосо окуу машыгуу жыйындары болсун, ар бир беттештен кийин өзүнүн жыйынтыктарын көрсөтүп турат. Анан өзүңүз социалдык тармактарды кандай колдоносуз? Мен футболчу болгон менен менде бир 80% сүрөттөр бүт мындай футболдон сүрөттөр дейм. Мындай повседневный жашоодон сүрөт табыш аябай кыйын менин страничкамда. Ошол жалаң эле футболдук сүрөттөр менде. Сиз дал ушул 11-12 жашыңыздан бери футбол менен аралашып, футбол менен ойноп, көптөгөн өлкөлөргө да барып, окуу машыгуу жыйындарын өткөрүп келдиңиз. Анан Кыргызстан курамасы ошо башка өлкөлөрдөн кандай жакшы жактарын алса болот? Машыгууларга дагы эмнелерди кошуш керек? Бул биринчи очередь футбольный база, стадион. Биз уже канчадан бери айтып келеатабыз. Мен деле эмес, бүт бар эле айтып келатышат. Биринчи очередь стадиондор керек, футбольный база керек. Бизде элементарно футбольный базаларыбыз жок. Стадионубуз эле карып келди уже мына. Анан башка мамлекеттерге салыштырганда ошол. Футбольный базабыз жок, стадионубуз жок. Мындай детский академияларыбыз бар, 1-2 детский академиябыз бар, бирок ал деле мындай чоң деңгээлде эмес да. Башка мамлекеттердин академияларын, футбольный базаларын карасаң,
алар вообще эле совсем башка деңгээлде турушат да. Сөз түрдө бизде дагы алдыңкы жылдарда биздин өлкө башчыларыбыз Ооба кылган дал ушул футбол стадиондору курулат жана дал ушул стадиондордо улуттук курама биздин ак сумкарлар мыкты оюн көрсөтөт деген ишенчтебиз. Эми дал ушул социалдык тармактардын өнүгүшү менен дагы көптөгөн жаш футболдун көрөрмандары, кыргызстандык жаш балдар биздин улуттук кураманы дайыма үлгү катары көрүшөт, алардан кеп-кеңеш сурап, кантип улуттук курамага өтсөк болот, кантип дордой клубунда ойносок болот деп сурагандар дагы көп. Анан жаш балдарга кандай кеңеш бересиз? Футболду канча жаштан баштаса туура болот жана эмнеден башташ керек биринчи? Футболду уже кичинекей баланын өзүн мындай желаниясы бар болсо, мен футбол ойноом, мен футболчу болом деген желания болсо, анда уже 7-8 жаштарында уже берип башташ керек футболго. 10 жашка чейин деп коёлу, анткени 10 жаштан кийин уже балага кыйыныраак болуп калат, анткени уже баякы балдар уже 6-7 жаштан бери машыгып келаткандар, алар уже кичине өйдөрөөк болуп калышат, анан кийин аларды мындай жетүүгө аябай кыйын болуп калат. Анан эң негизгиси бул тренировкада өзүңдү мындай бериш керексиң, мындай өзүңдү эч аябай до конца тренировка кылып мындай кандай десем иштеш керек көп аябай. Тренировка кылып мындай жал-жактабай, күлбөй тренировкага мындай балдар менен көп балдар, кичинекей балдар бар да келет, балдар менен мындай сүйлөшүп, күлүшүп мындай жүрүшөт да. Анткени менде деле андай болгон, бизде деле андай болгон. Бирок кээ бирки балдар бар аябай мындай аябай катуу иштеп эметкенде ошол балдардан көп нерсе чыгат да. Анткени эң негизгиси бул упорная работа деп коет да. Ошол. Машыгуу деп калдыңыз, сиз бир күнүңүздө канча убакытты ошо машыгууга бөлөсүз? Бир күндө бир жолу машыгууга бөлөбүз. Сбор убагында биз мындай предсезонный сбор болот, анан кийин допустим биринчи этап бүткөндөн кийин андан кийин да сбор болот. Ошол сборлордо 2-3 маал тренировка жасайбыз. Обычный чемпионат өтүп келатканда уже бул машыгуучулардын планы менен бир эле күн тренировка болот да. То есть 1.5 саат, 1 саат уже кандай планда кандай болсо ошол менен машыгууну келтиребиз. Дордой клубунда мисалы өзүнчө балдар, өспүрүмдөр, жаштар анан негизги курам болуп бөлүнүп кетет. Анан дал ушул кийинки улам этаптарга өтүүдө кандай тандоолор, кандай сынактар болуп турат? Балдарга тандообу? Балдарга тандоо. Биринчи командага. Тандоо деле болбойт. Мындай кичинекей балдарга академияда, анан дублерский командаларга айрыда тандоолор болушу мүмкүн. Аякта тандоолор болот. Биринчи командада, Дордоюн командасында аякта уже тренерский штаб өзүнүн мындай списогун кылып кайсы игрокторду алып келишет, легионерлерди же болбосо Кыргызстандан мындай өзүн жакшы көрсөткөн футболчуларды алып келиши мүмкүн. Ошол. Ал эми Кыргызстан курамасына өтүүдө дагы атайын өзүнчө тандоолор же болбосо балким Кыргыз премьер лигасына көрүп жүргөн машыктыруучулардын атайын сунушу менен тандалат эмеспи? Сиз дагы Кыргызстан курамасына өтүүдө кандай тандоо болгон жана Кыргызстан курамасына өткүсү келген футболчуларды эмне күтөт? Аяктан кандай бир тандоо деле болбойт. Ошол моментте кайсы футболист өзүн деңгээлин мындай жакшы көрсөтсө, анан кийин конкуренция деген болот да, анан өзүн уже мындай курама командага уже алып келген болсо, уже өзүн жакшы көрсөтүп, допустим чабуулчу болсо, уже бомбардирский гонкада мындай лидерликте келип, мындай өзүн көрсөтүп, ошол маалда сборныйдын тренерский штабы ар бир футболистти байкап турушат да. Анан кийин кай бир сбор болотканда ошол сборго 23 эң күчтүү футболистин чыгарып алышат.
футболчулар мисалы 11 эле футболчу оюн талаасына чыгат, анын арасынан болгону 2-3 гана алмашууга чыгышы мүмкүн эмеспи? Анан мисалы негизги курам менен чыкпай калган учурда кандай моралдык жактан өзүңүздү даярдап турасыз оюнга? Моралдык жактан көбүрөөк иштейм, өзүмдү даярдайм. Анткени старттык курамда эң ошол малда эң күчтүү футболчулар ойнойт. Анан кийин ошолордун арасында болуш үчүн көбүрөөк иштеш керек, өзүмдү мындай көбүрөөк көрсөтүш керек дегендей ошондой нерселер бар да. Бул жылкы сезондагы соңуна чыгып, бардык командалар каникулга тарашты. Сиз каникул убакта эмне менен алек болосуз? Ар кандай, бирок буга чейин мындай деле менде каникул деле болгон эмес. Анткени келип эле былтыр мен травма алып калгам, анан кийин травма алып калып эшикке чыга албай үйдө эле 2 ай жаткам, травмамды айыктырып. Бул сезон бизге октябрда эле бүтүп калды, 6 октябрда бүтүп калып үйдө эле отурабыз. Бирок башка командалар машыгууларын улантып жатышат. Алар азыр могу күндөрү уже Кыргызстан кубагы башталат. Башка 7 команда Кыргызстан кубагында беттешет. Дордой командасы болсо уже отпускка кетти деп айтсам болот да. Маек тышында бул жылы Дордой клубу менен болгон келишим согуна чыгайын деп калды деп айтып калдыңыз. Анан алдыда кандай пландарыңыз бар? Пландар аябай жакшы, бирок азыр биз сунуштарды, варианттарды күтүп жатабыз. Кандай болорун мен азыр айта албайм, билбейм. Бирок жакшы ниеттерибиз бар, башка күчтүү мындай чемпионатка кетишүүгө. Бирок азыр коронавируска сыяктуу аябай эле кыйын болуп атат. Ошондуктан биз күтүп жатабыз, азыр кандай варианттар болот экенин ошону карап, бир жакшы вариант болсо, мындай күчтүүрөөк чемпионат болсо, аларды кабыл барыш керек болуп калат да. Бүгүнкү студиябызга келип, маек бергениңизге терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Дагы бир жолу Дордой клубунун чемпиондугу менен куттуктайбыз. Буюрса, жаңы сезондо өзүңүз каалаган жакшы бир чемпионатта, жакшы бир клубда ойношуңузга тилектешпиз. Азыр болсо жалпы кыргыз элине, спорт сүйүүчүлөрүнө кайрылып кетиңиз. Эркин микрофон. Урматтуу көрөрмандар, бул жыл аябай кыйын болду ар бирибизге. Мен спортчу катары сизге бир нерсе айткым келет. Спортту сүйүңүз, балдарыңызды спортко бериңиз. Анткени спорт деген бул нациянын здоровьесу деп коет го. Ошол. Дагы бир жолу сизге чоң рахмат. Алдыда албан-албан ийгиликтерди каалайбыз жана кийинки берүүлөрдө дал ушул студиябызга жеңиштер менен келип калыңыз. Бүгүнкү Арена программасында Кыргызстандын борбордук Дордой клубунун чабуулчусу Эрнист Батырканов конокто болду. Бүгүн биз программабызда Кыргыз Премьер-лигасы жана Кыргызстандын курамасындагы жалпы оюндар туурасында маек курдук. Кийинки Арена программасынан жолукканча аман болуңуздар. Ал эми программаны мен Адинай Курманова алып бардым.